Баардык нерсе убактылуу. Жаш карыны ылгабай өлүм келет. Ажал менен кайым айтып ким теңелет? Кол кармашкан тели тең туш айрылышып, кара кийип, кошок кошуп аза күтөт. Өлүм бөлбөйт бай кедейге, байкушка. Алтын күмүш коргой албайт байды да. Тегерегиң темир тосмо болсо мейли, өлүм келсе, анда жашооң бүттү да. Жан жаралат жалаякка оролуп, эне сүтүн эмип, улам торолуп, тай тайлатып, там туң басып, акырын ата энесин кубандырып бол коюп. Мезгил учса, канат күүлүп зымырап, бала кезде чуркап жүргөн жаш улан таяк менен араң басат карыганда. Айткан сөздү укпай, кулак катуулап, күчтөн тайып, мууну бошоп белиңдин, алдан тайып, күчү кетет денеңдин. Азыр эле айтканыңды унутуп, эс тутуму кыскаргансыйт акыл эстен. Карылыктын чеңгелинде калганда капаланып кейигенде эмне пайда? Карай берсең буурул баскан чачыңды, калыбына келмек беле ал кайра? Ичер сууң, көрөр күнүң бүткөн кезде денеңди ороп коет ак кепинге. Балдарың, туугандарың ыйлап сыктап, сөөгүңдү көм коюшат кара жерге. Жер алат топурактан жасалганын, дене билет топурактан жаралганын. Денеге акыл эсти берген Кудай өзүнө кайрып алат анын жанын. Жан кымбат, жан берилген түбөлүккө. Жараткан жол көрсөтөт күнөөкөргө. Күнөөсүн ачык айтып тобо кылса, кечирип, ээ болот ал өмүрүнө. Жашоодо адам жашайт өлбөчүдөй, жамандык ага такыр келбечүдөй. Бийлик менен байлыкка жетүү үчүн алсыздардын канын ичет көк бөрүдөй.